Акыркы убакта коронавирус жуктургандардын саны азайбай эле көбөйүп бара жатат. Бийлик элди аралыкты жана гигиена эрежелерин сактоого чакырууда. Бүгүн дагы 52 адамдан коронавирус чыкты. Булардын эң көбү Нарын облусунда 17 факты. Оору жуктургандардын жалпы саны 1520'ga жетти. Каза тапкандар 16. Обсервацияда жаткандардын жалпы саны 2835 адам. Бейтаптар менен жакын байланышта болгондордун саны 7000'ден ашты. Ооругандардын 9'у оор абалда, 4'ү реанимацияда. Бир суткада Бишкек шаарынан жана Нарын, Жалал-Абад облустарынан 28 адам айыгып чыкты. Сутка ичинде 12 медицина кызматкери коронавирус жуктуруп алган, 5'ү Бишкектен, 7'ү Ош облусунан. Станционарлардан 6 медкызматкер сакайып чыкты. Нарында медиктер 22 аялды обсервациядан чыгарып жиберишип, кайра артка кайтарышты. Алар экинчи анализдин жыйынтыгын күткөн эмес, төрөт бөлүмүндө обсервацияда жаткандар кайрадан көзөмөлдү. Нарын шаарында областтык оорукана, төрөт үйү, анан кийин УВД-нын ошол ичинде жаткан УВД-нын кызматкерлеринен көп учур такталды да. Нарын шаары менен Актала району оорунун очогуна айланды. Мындагы Аккыя, Көкжар, Баетов айылдары курчоого алынып, байланышта болгондордун баары изоляция кылынган соң абал турукташа баштады. Бирок Актала районунда дагы Кудайга шүгүр, Аккыя, Көкжар, Баетова айылдарын бүт коргоого алып, курчоого алып, ал жерде контактныйларды бардыгын алып, анализдерди алып туруп, алар азыр бүгүнкү күндө кичине жолго коюлду. Ысык Көл облусунун аймагында үй карантининин шарттарын бузган 3 жаран обсервацияга алынды. Алар шартты бузуп коңшу айылдарга барып келишкен. Өз алдынча дарыланам деп ооруну күчөтүп реанимацияга түшүп калгандар бар. Мындайлар дарыгерлер арасында дагы кездешүүдө. Каза болгондордун арасында бул анализдеп, ошол учурлардын баарын талдап чыгып, бүгүнкү күндө мына ооруп алда турган оорулардын таржымалдарын карап чыгып атканда да ошол жерде көп учурда кеч келип калып, жанакын деп реанимацияга барган мондай учурлары ошо үйдө ар кайсы дарыларды ичип, ар кандай чөптүн кайнатмаларын да ичип аткандары бар. Кез-кезде туура эмес жанакындай кеп кеңештерди угуп алышып, ошол ушундай фактылар да болуп атат. Улуттук банктын бир кызматкеринен коронавирус аныкталды. Ал менен байланышта болгон 40 адам үй карантинине жөнөтүлдү. Банктын башка кызматкерлери арасында коронавирус жуктурган жаңы учур катталган жок. Республика боюнча 65 санитардык карантиндик пост иштеп жатат. Алардын эң көбү Бишкек жана Ошто 16 жеринде. Бүгүнкү күндө карантиндик талаптарды сактабаган 98 жаран жоопко тартылды. Алардын 44'үнө 129 миң сомго айып пул салынган. Калган 54 адамдын иши сот тартибинде каралат. Ошо жоопкерчилик бузуулар кодекси негизинде, жоруктар кодекси негизинде, кылмыш жаза кодексинин негизинде жоопкерчилигине тартылып атышат. Бүгүнкү күндө үй карантин жана карантин талаптарын бускан жарандардын жалпы саны 98 жаран болду. Ал эми дүйнө жүзүндө коронавируска каршы вакцина даярдоого 10 миллиарддан ашык сумма чогулду. Мындай демилгени Европа биримдиги баштаган. Ушул тапта дүйнөнүн бир катар өлкөлөрүндө ондогон ири фармацевтикалык компаниялар жана изилдөө институттары вакцинанын үстүнөн иштеп жатышат. Нурдөөлөт Таштанбек уулу, Роза Ахматжан кызы, 7-канал, Ош.